Башкы прокуратуранын президенттин атынан сотко кайрылып, миллиондогон долларды өндүрүү боюнча ыкмасы көпкө созулбаш керек. Анткени алардын аракеттери мыйзамсыз экендигин тиешелүү тараптар аныктап, карапайым калктын дагы талкуусуна айланууда. Бүгүн Атамекен партиясынын лидеринин жактоочулары Конституциялык палатага Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердик кепилдиги тууралуу мыйзамдын 4-чү беренесин Конституциянын 104-чү беренесине шайкеш келбей тургандыгы боюнча арыз менен кайрылышты. Анткени башкы прокуратура буга таянып, Октябрь райондук сотуна Атамекендин лидеринин жактоочуларынын жана бир катар жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнүн үстүнөн арыз жазып, миллион доо койгону белгилүү. Башкы прокуратуранын президенттин атынан сотко кайрылуусу жарандык процедуралык кодекстин 45-чү беренесине дагы туура келбей тургандыгын юристтер белгилешүүдө. Кыргыз Республикасынын прокуратура жөнүндөгү мыйзамынын 12-чү беренесинде дагы башкы прокурордун укуктары жана милдеттери так көрсөтүлгөн. Же болбосо президенттин кадыр баркын коргоп сотко кайрылуу